Сабак чекиткей же. Окууну аяктап жаткан 11-чи классын окуучуларына жагымдуу кабар. Эми сиз үйдөн эч жака чыкпай туруп, жалпы республикалык тест түрлөөгө даярдана аласыз. Кантип? Сабак чекиткей же онлайн платформасы сизге мүмкүнчүлүк түзүп берет. Сиз бул сайттан билимиңизди сынап көрүү үчүн онлайн түрдө негизги жана предметтик тесттерди тапшыра аласыз. Предметтик тест: математика, физика, химия, биология, тарых, англис тили, кыргыз тили жана адабияты жана дагы сабак чекиткейджи сайтынан жалпы республикалык тест түрлөөнү ийгиликтүү тапшырган бүтүрүүчүлөрдөн кеңештер. Кыргызстандагы жалпы университеттер жөнүндө маалымат алыңыз. Кесип тандоо. Азыркы учурда Кыргыз Республикасында кайсы кесиптерге талап жогору? Тесттин суроолору өз кесибин мыкты билген адистер тарабынан түзүлгөн. Толук маалымат алуу үчүн сабак чекиткейджи сайтына кириңиз.